Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшы? Бул компаниянын чайы менен кофесин алып ичип атты элеңиз, результат бар деп айтты элеңиз. Ошону айтып берсеңиз, кандай результат? Мен ушу чай, кофени өзүңүздөн алып ичпедим беле, ошо 15-майда баштагам. Ошондон бери жакшы результат, эме болдум, 4 килограмм арыктадым. Анан 19-күн дегенде ошо бөйрөгүмдө 2001-жылдан бери операция болуп, эки жолу операция болуп, бөйрөктөгү таштарым протокко келип, ошол жерден эки жолу операция болгом. 2001 болгом, анан 2016 болгом. Анан дагы деле бөйрөгүмдө таш бар деп эле ушу страдать этип эле, ушу болгон дарыны ичип аткам. Бирок ушул дарыны ичкенден кийин 19-күн дегенде менин ташым түштү. Ошо ташым түштү, рахмат, ошо аябай сүйүндүм, даже мен ыйладым. Түнкү саат 2:30да түштү, даже күйөөмдү ойготуп көрсөттүм да. Жакшы. Ушундай түштү депчи. Сиз эми ошо Смарт Рич чай, кофелерин канча убакыт ичтим дедиңиз и кайсына? Могу зеленый чай менен кофесин ичтим. Ошондо 19-күн дегенде эмем түштү. Анан азыр, данный момент, баягы ошол кезде, силер келген кезде 2 килограмм арыктагам, азыр 4 килограмм түшүрдүм Абдан да. жакшы. 4 килограмм. Абдан жакшы болуп. Аты жөнүңүз анан Аты кайсы жөнүм жерден? Төлөгөнова Жеңишгүл, Боконбаев айылынанмын. Өзүм роддомдо акушерка болуп иштейм. Рахмат, ошо кыйналып эле жүргөм, давлениянын дарысын вообще ичпей калдым, сахарым бар эле, сахардыкын ичпей калдым. Азыр уйкум тынч, нервим да тынч болуп калды. Рахмат ошо чайга. Эң жакшы. Эң Өзүм да жакшы. результат алып, аябай сүйүнүп турам ошо. Эң жакшы. Сиз чалганыңызда мына кызыл чай менен кордицепс кофени алып келдик. Эми ушундан дагы чоң результаттарды ала бериңиздер. Ошол эми биз муну дары катары көрбөйбүз, муну продукт питания дейбиз. Ичиңиздер. Рахмат сизге, ушундай сонун результат менен бөлүшүп атыптырсыз элге дагы.